Салам, достор! Бул спорт сарайы. Бүгүн өзүңүздөр көргөндөй, 14-февраль, сүйүшкөндөрдүн күнү. Ал эми бул жакта Айдана Дека менен Аваз Акимовдун концерти болмокчу. Биз бул жака атайын келдик, анткени өзүңүздөр ар дайым эле ушул ырчыларды сахнадан гана көрүп жүрсөңүздөр, сахна артындагы жашоосу Сиздер үчүн кызык деп ойлойм. Ал жакта ырчылар эмне кылышат, эмне менен алек болушат, сахнага кантип чыгышат. Ошол тууралуу көрсөтүп берем. Бүгүн азыр болсо концертке кирели, анан кызыктын баары алдыда, алыстабай туруңуздар. Концерт кызуу жүрүп жаткан болуш керек, бир аз кечигип калдык, бирок азыр кирип көрөбүз. Бүгүн 14-февраль эмеспи, сүйүшкөндөр түгөйлөр келишкен экен мына. Мына жакшы айтсам, биринчи чыгып адамдар. Мира Абдулдаева, ассалам алейкум, блогер, кандайсың? Вот биз жакта, бул жакта. Билгендей эле. Комсомолдон салам. Гүлназ Чыныбек кызы, саламатсызбы? Данияр Исмаиляров, салам алейкум. Элмурат, Алмаз, салам алейкум, салам алейкум. Виновник торжества. Достор, азыр биз сахнанын артына киребиз. Мына бийчилердин баардыгы ушул жерден чыгышат. Биздин достор, кайрылып коебуз, бүгүн концерт сонун өтүп атат. Сонун, рахмат. Ийгилик сизге! Мынакей, достор, ушул бул сахнанын арты. Бул жакта ырчылар грим коюшат, ушул жактан боенушат. Төлөгөн Мамыров байке, салам алейкум! Кандайсың? Кандайсыз, байке? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Бул жака жарыгыракка чыгып алалы, сизден интервью алып коелу. Бул жаңы долбоор, Азирет тайм деп атат. Кандай анан, концерт кандай өтүп атат? Сонун. Иштер, ден Жакшы. соолуктар? Башталды, сонун башталды. Сиз чыктыңызбы сахнага? Эми чыгабыз биз. А. Аккордеон, гитара менен жандуу музыка. Мынакей, бул болсо биздин экс кесиптешибиз, азыркы учурда Супер Инфодо эң мыкты журналисттердин бири. Жакшы? Жакта өзүм жакшы. Кандай жүрөсүң, иштериң жакшыбы? Вот Айжан Нурманбет кызы деген ушул болот. Эмне кылып жүрөсүңөр? Жүрөм эле, иштебей, жүрөм эле, иштебей. Ами ичте. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Концерт кандай, жакшы өтүп атабы? Жакшы болот. Сиз ырдадыңызбы? Биз Жок, азыр мен күтүп аткам. Азыр күтүп атасыз, бир аздан кийин чыгасыз, э? Ооба. Урмат Садыров байкебиз интервью бергенге даяр азыр, Супер Инфо. Алло, алло. Раз, два, три. Так, өтүп кетейин. Алло, алло. Я, достор, азыр интервью алып жатышат бизге Урмат Садыровдон. Бүгүн концерт ырдабайт. Негизи көп ырчылар келген, алардын көпчүлүгү азыр сахнаны эл катары көрүп отурушкан экен. Алдыңкы катарларды бир аздан кийин ушул жактан көрө аласыздар. О, бул жакта бийчилер, күчтүү бийчилердин баары ушул жакта экен. Атыңар ким? Сезим. Сезим. Сиздин атыңыз ким? Нуриза. Би топтун аты кандай аталат? Береке би ансамбль. Береке би ансамблі. А бүгүн кандай би бийлейсиңер? Индийский. Индийский би. Эй, бүгүн 14-февраль, день Валентина, бул жакта эмне кылып жүрөсүңөр? Биз бул жакта Айдана Дека менен Аваз Акимовдун концертинде бийлеп жүрөбүз. Аха, жигитиңер каякта азыр? Жигиттериңер капа болуп калган жокпу? Жок, бизде. Жигиттериңер жокпу силердин? А канчанчы класстасыңар могулар баардыгы? Жетинчи. Жетинчи класс, э? Ар кандай? Сиз 11-классыз, э? Азыр кайсы мектепте окуйсуңар? Тогузунчу. Жакшы. А негизи көп жылдан бери бийлейсиңерби? Ооба. А бүгүн кайсы бийди бийлеп бересиңер? Бүгүн потанцовкалар көп. Мисалы, Бүгүн канча бий бийлейсиңер? Бүгүн беш би, беш. А гонорарыңар тууралуу айтып бергилечи, канча сомго келдиңер бүгүн? Андай айтса болбойт. Айта бербейсиңерби силер? О, бул жакта урматтуу байкебиз, кандайсыз, ден соолуктарыңыз жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Эртең жолугабыз, буюрса, сиз менен. Вот Эрдис байкебиз шашылыш өтүп кетти азыр жаңы эле. Анда эмесе, канакей, бүгүн кайсы бийди бийлейсиңер? Бир аз үзүндү бийлеп берип калачы мага, блогер. Индия бийи. Береке би ансамбли. Анда эмесе сиздердин назарыңыздарда, кеттик! Опа, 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 опа! Аяма диско танцу, аяма диско танцу. Тумма, тумачо, америса тумачо, хей, аяма диско танцу. Эй, баракелде, баракелде, баракелде! Бешти, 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 бешти! Красавицы! Азаматсыздар, ийгилик, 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 ийгилик! Мынакей, концерттин күнөөкөрү бул жакта жалаң ырчы жигиттер. Болбойт дебейсиңерби, скрытый камера. Нурлан байке, бүгүн ырдайсызбы сиз? Бүгүн билбейм, Аваз ырда деп калса, ырдап калышым да мүмкүн. Аваз байкеден көз каранып турбайбы? Аваз байкенин настроениясы жакшы эле болуш керек азыр. Сон, сон. Азыр могу жактан чыгып туруп алыңыз, пожалуйста. Мынакей, достор, азыр бул жакта ырчылар ушул жакта кийинип чечинишет. Гитара менен баштап. Жакшы экен. Ал эми өзүңүздүн акыркы жаңылыктарыңыз боюнча кандай жаңылыктар? Жаңылыктар боюнча жакында эле жаңы чыгардык, ошол биздин эски ырыбызды, жаңы Сомонбай деген. Музыка кандайсыз, маанайыңыз жакшыбы? Концерт канчалык деңгээлде сизге жагып жатат? Аябай жагып жатат. Бизге дагы жагып жатат, көрүүчүлөргө жакты. Бүгүн майрамыбыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Бүгүн эмнени күтүп атасыз концерттен? Жакшы кол чабуу, жакшы маанай анан. Канча күн даярдык көрдүңүздөр? Октябрдан бери. Октябрдан бери даярдык көрүп атасыздар, э? Жакшы, бүгүн баардык бизди көрүүчүлөргө салам айтып коюңуз, Айдана Жека. Баарыңыздарга чоң салам, 14-февраль спорт ордосунан сиздерге чоң ысык салам. Сизге ийгилик. Рахмат сизге дагы. Акырын ыйланайын. Так, мынакей, бул жакта толтура кыздар бар экен. Эй, эй, акырын, акырын, акырын! Бүгүн 14-февраль экенин баарыбыз билебизби? Ким бүгүн сүйүктүүсүнөн белек алды? Колуңарды көтөргүлө. Опа, бир. Мектепке барган жоксуңарбы? Жолугушууга барган жоксуңарбы? Свидание болгон жокпу? Келгиле, анда эмесе чогуу баарыбыз ыйлайбыз анда. Ай, эмне үчүн белек алган жокпуз? Бул концертке келгенге Алина эжеге жана Айдана эжеге. Так, акырын, акырын! Силердин би тобуңардын аты кандай аталат? Ой, канча жаштасыңар? Ким канча жаштасыңар? Эй, акырын! Окуй. Так, мени тааныйсыңарбы? Жок. Рахмат, анда кеттим мен. Пока, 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 пока! Сахнанын капталы, бул жакта Индия бийчилери. Аваз Акимовдон сырткары ырчылар азыраак экен, үч төрт эле ырчы жүрөт. Көпчүлүгүн өздөрү ырдайын деп четишиптир. Так, О, базар жок. Дайын Исмадияров деген ырчы жигитибиз барбы? Каякта жүрөт? Дең дең сүйлөп кыздар. Дайынды таап алабызбы? Жалганчы жаздым демиппи, азырып сени кеттими, жамгырга мени таштап, жабырып карап койбой, жаз күнүн жалгыз кеттиңби? Эх, жаның кичинекей. Калып калдым. Сиз бар үчүн биз бактылуубуз. Чоң рахмат. Айдана Деканын апасына гүл берип атышкан учуру, бул агасы болот экен. Мен дагы өзүмдүн атыман айтып коеюн. Музыку можно потише? Тук, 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 бир салам. Илгиз Абдалиев. Ассаламу алейкум, байке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Концерт кандай болуп атат, сизге жагып атабы? Концерт абдан көңүлдүү, шаңдуу маанайда сонун башталды, элдин маанайда. Жакшы, мага албетте жакты. Биз дагы башынан баштап жардам берип, жүгүрүп, колдоо көрсөтүп жүрдүк. Азыр кудай буюрса, элдин маанайда жакшы, мага жакты. Элдин күткөнү, бул концерттен күткөнү, бүгүн Айдана Декага Аваз Акимов предложение кылабы? Колун сурайбы деген эле суроо. Албетте. Алдын ала иштен сурайт, э? Сурайт. Все. Азыр бир аздан кийин көрөбүз. Азыр, так, бул жак Валентинаңыз эмеспи? Жок, башка, э? Вот. Эй, бале! Достор, бүгүнкү концерттин эң негизги жери. Токтотер жери Аваз Акимов Айдана Деканын колун сурайбы деген. Инстаграмдагы биздин досторубуздун баардыгында ошол ой болуп аткан, бүгүнкү концертке келген адамдардын да ойлору ошол. Аваз байке, келиңиз. Бүгүн азыр концерттен эмнени күтүп атышат элдер? Мен билем ал нерсени. Сиз бүгүн Айдана Деканын колун сурайсызбы? Ошону айтып коюңузчу, алдын ала айтып койсоңуз. Бул жактан келет, сурайбыз буюрса. Мыкты деңгээлде болот. Ийгилик сизге. Бир аздан кийин болот, бир аздан кийин болот, достор. Андыктан азыр алдыда көрсөтүп берем, кандай болот, эмне болот, кандай кылып сурайт, алдыда көрөсүздөр. Мынакей Илгиз апа, ай, приложение азыр сунуш колун сурайт экен, мону көрдүңөр. Алмаз байке, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, буюрса. Иштериңиз, чыгармачылык кандай? Салып келдиңиздер? Эс алуу сонун болду. Сонун болду. Келип, буюрса. Бүгүн сиз өзүңүздүн валентинкаңыз менен келдиңизби? Жок, өзүм. Жалгыз эле келдиңизби? Келдим. Мәссага! Бүгүн майрамдайсыңарбы өзү негизи? Жок, ошо концерт көрүп. Концертте. А эмне үчүн концертте ырдабадыңар бүгүн? Концертте эми негизи бул жеке концерт деген, бир эле адам өзү. Акчаны төлөбөй койдубу? Экөө биригип концерт коюп атканына байланыштуу, өздөрүнүн жеке концертти биз колдоп, коштоп көргөнү келдик да. Жакшы, азыр. Ооба, жакында биз да концерт беребиз, буюрса. Жакында, э? Даярдыктар күчтүү. Биздики совместный концерт болот Россиянын ырчылары менен биргеликте. О. Асанбай Центрда 14-мартта. Мәссага! Концертке чакырасызбы? Чакырабыз. Ырдайбыз. А бүгүн болсо Аваз Акимов Айдана Деканын колун сурайт да. Анан сиз өзүңүздүн концертиңизде девушкаңыздын колун сурайын деген ойлор бар? Билбейм, мен духум жетеби, билбейм, бирок болушу мүмкүн. Ал деле, ал нерсе деле болушу мүмкүн. Болушу мүмкүн, э? Элдер күтүш керек аны, э? Сөзсүз, буюрса. Все, кыздар, көрдүңөр, уктуңар. Бул идея мага келген эмес, бирок чын эле акыркы ошо концерттер үйлөнөсүз да, анан концерт бергенде сурап калышы мүмкүн эгер. Концерттен түшкөн акчага үйлөнөсүңөр, э? Кыз тапсаң. Все, түшүнүктүү. Ийгилик силерге. Салам алейкум, байке. Жанагы түтүн чыгарган буюм ушулбу, э? Сахнада түтүн чыгарат эмеспи? Мынакей, достор, ушул менен түтүн чыгарат. Азыр бир аздан кийин Айдана Деканын колун сурайт. Эй, бул эмне? Сухой лед буюрса. Сухой лед, базар жок. Ушундан чыгабы, э? Кармаса болобу? Өтө муздакпы? Өзүңүз көрүп. Базар жок, базар жок. Азыр кандай кылабыз, муну салабыз бияка? Биякта салабыз. Азыр колун сураганына ушул жактан чыгарат турбайсыңарбы, э? Буюрса, болот. Аябай жакшы сүйлөдүңүз. Азыр бул жакта Айданага бир эки суроо бар. Айдана, келиңиз. Кол чабыңыз. Айдана, андай эмес окшойт. Кол чаппайсың. Достор, мынакей, чыныгы романтика башталды. Давай, давай, давай. Колуңду көтөрбөйсүң, жардам бербейсиң. Бүгүнкү менин жашоомдогу эң бактылуу, эң маанилүү күндөрдүн бири. Ушундай жакшы, ушундай кыз менен, эл менен биз жакшы көргөн, бизди жакшы көргөн сонун сөз айткым келип атат. Экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүз көп болуп калды. Сен абдан жакшы кызсың, сен бармактайсың, сен ыймандуусуң, сен бул дүйнөдөгү менин жашоомдогу эң Айзада, бизге качан ушундай күн келет? бактылуу кыздардын бирисиң. Билет, буюрса. Аз калды, э? Аз калды. Сонун күндө. Күткүлө, достор. Элдин баласы менен бүгүнкү күндө Романтика, достор. Чыныгы романтика, достор. 14-февраль мына ушундай. Майрам болбойт, болбойт дейсиңер. Мессага элдин колдоосун карагыла, достор. Мен işte элим бар экенде, элдин астында көз бар экенибизде көптөн көптөн ушул нерсе даярданып жүрдүм. Сен мени ушундай элдин алдында сыйлап, өмүрлүк жаным болууга бактысың. Так мило! Наконец-то! Куттуктайбыз, куттуктайбыз! Айдана, сезимдериңиз менен бөлүшүп кетиңизчи. Чын айтсам, Бактылуусузбу? Албетте, бактылуумун. Комментарийлерди жазып жатышчу, колун сурайт деп. Анан бирок ошондой ой келсе деле, чынында эле ошол нерсе болуп атканда дагы башкача сезим болот экен. Өзгөчө ушунча элдин астында, ал эмес 10 кишинин астында деле кол сураганда кандай титиреп, видеолорду көрүп калабыз жакын досторубуздукун. А мынча элдин алдында, чын айтсам, мен абаздан мындай эркиндикти күткөн эмесмин. Демек, күткөн эмессиз? Анча күткөн эмесмин. Той качан болушу мүмкүн эми? Тойду качан күтөбүз? Билбейм. Ийгилик силерге, бактылуу болгула. Сизге дагы чоң рахмат. Достор, мынакей, өзүңүздөр көрдүңүздөр, баарыңыздар күбө болдуңуздар. Аваз Акимов Айдана Деканын колун сурады, макул болду. Эң башкысы, жакында той буюрса. Салам алейкум! Кечирип койгула мени, бирок бул телевидение эмес. Сүйүктүүңүздүн колун сурадыңызбы бүгүн? Жок, мен 18ге чыктым. 18ге чыктыңарбы, э? Бүгүн майрам менен куттуктап, гүл бердиңер, э? Бүгүнкү майрам кандай болуп атат? Дальше азыр каяка барып майрамдайсыңар же болду? Саат кечирээк болуп калды так. Саламатсызбы, э? Саламатчылык. Маанайыңыз жакшыбы? Маанай сонун. Концерт кандай өттү ойлойсуз өзүңүз? Эл айтыш керек, мен алып бардым, анан эл баласын. Жакшы. Негизи Эмил байке каякта жүрөт? Эмил байке кетти. Болду, азыр концерт бүтө элек да, уже жарым жартылай бүтүп калды, бирок Айзада Жамгырчиева үйүнө кетти. Саламаттарыңыз. Ооба, үйгө кеттим. Эгерде жигитим болгондо, жарым жолдо мени алып кетмек. Чын эле бүгүн майрам белгиленбейсизби? Жок, Белгилебейсиздерби? белгилебейм. Үйгө эле түз эле эми? Үйгө түп түз, прям түп түз кетем. Ай, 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 байкушум ай, сизге дагы буйрусун ушундай Айдана Декадай бүгүн жакшы. Жок, мен күйөөм тынч эле болсун. Тынч элеби? Алыс эле болсун. Жөн эле мындай эле. Мындай жөнөкөй Илгизбей эле, эле. карапайым эле. Все, ийгилик сизге. Ийгилик. Жакшы барыңыз. Давайте. Салам алейкум, Юнусбек, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Жүрөсүзбү? Камера эмне мынча кичинекей? Камера биздики кичинекей эле мындай. Объективи чоң. Сразу эле мындай тартат. Иштериңиз кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Бүгүн концертке аягында келдиңиз, эмне үчүн? Мен Майрам белгилеп жүрөсүзбү? Өтө эң биринчи келгенмин мен. Эң Залда биринчи. отурдук да. Залда отурдуңуз. Биздин подписчиктерге, биздин көрүүчүлөргө салам айтып коюңуз. Ийгиликтерди каалайбыз. Жарык маанай каалайбыз. Бул каналдан алыс кетпеңиздер. Бул эң кызыктуу канал. Мен дагы кызыгып көрөм. Деп эле кошулуп коюңуз. Все, ийгилик сизге, жакшы туруңуз. Концерт бүттү, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, бул жакта. Аваз Акимов менен Айдана Декан өзүнүн командасы куттуктап жаткан учуру. Куттуктайбыз, Аваз байке. Бактылуу болуңуздар. Качан той? Буюрса, жакында күтүшсүн элдер. Мынакей. Элдер кетип бара жатышат. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Ий, рахмат. Деле кетип калайын. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы эле. Концерт кандай болду? Сонун болду, жакшы жүрдү. Концерт кандай болду? Концерт сонун болду. Жакшы болдубу? Комментарий берип коюңузчу. Концерт Айданадан баштай турган болсок, хореографиясы менен эмне эле? Хореограф. Ооба, өзүнүн бийлери менен өзгөчөлөнүп турду, Кудай буюрса. Аваз болсо жашоосундагы эң чоң кадамды таштады. Гүл менен Айдананын колун сурады, ыйладык, сүйүндүк, сонун болду, кыскасы, көп эмоция. Ийгилик сизге. Концерт бүттү, достор. Баары сонун болду. Жогорку деңгээлде өттү. Азыр болсо биз үйдү көздөй жөнөдүк эми. Буюрса, тойдон көрүшкөнчө. Мынакей. Баарыбыз.